Сіздің канал НТСТ жаңлықтарын толықталған шығарылышы. Студияда Мирзат Мұқанов саламастырбы. Алғач гүндің негізгі жаңлықтарының қысқача түрмігі. Президент өкіметті отставкаға кетірді. Премьер-министрлік қызматқа кім келет? Жаңы коалиция қанша фракциядан құрылады? Дағы бір саяси ойындарға жол ашылды. Сатыбалдиев менен Сарпашевка байланыштуу чуулгандуу иштердин мындан аркы тагдыры. Өкмөттү жетектегендерди отставкадан тышкары кандай жаза күтүп турат? Чек арадагы көйгөйдү чечүүнүн жолу табылдыбы? Кыргызстан Тажикстанга жер алмашууну сунуш кылды. Күкү кенелер көбөйдү. Кыргызстандык кыз келиндер балдарын таштоо боюнан алдыруу боюнча биринчи орунга чыгышты. Президент өкмөттү отставкага кетирди. Буга байланыштуу жарлыкка бүгүн Алмазбек Атамбаев кол койду. Парламенттеги Рысалды ынтымак коалициясынын жетекчиси Феликс Кулов альянс тарагандыгын бүгүн расмий түрдө жарыялап, өлкө башчысынын дарегине кат жөнөттү. Аны президенттик аппараттын жетекчиси Данияр Нарымбаев өлкө башчысына тапшырып, Алмазбек Атамбаев дароо буйрук чыгарды. Ага ылайык жаңы өкмөт түзүлгөнчө Жантөрө Сатыбалдиев башында турган министрлер кабинети милдет аткаруучу катары иш алып барышат. Жаңы коалицияны түзүү укугу кайрадан эле КСДП фракциясына берилиши мүмкүн. Президенттик аппараттын башчысы Данияр Нарымбаев альянс куруу боюнча парламенттеги партиялык топтордун лидерлери менен сүйлөшүп чыккан. Анда ата журт, ата мекен, республика жана ар намыстын башчылары президент коалиция түзүү укугун КСДП фракциясына берген оң деп белгилешкен. Нарымбаев бул өтүнүштү өлкө башчысына жеткирген. Мыйзамга ылайык коалиция тараган соң президент 3 күндүн ичинде жаңы альянс түзүү милдетин парламенттеги фракциялардын бирине ыйгарышы керек. Ал арада кийинки коалициянын курамын кайсы фракциялар түзөт деген суроо бүйүр кызытууда. Парламентте көпчүлүк добушка ээ болуу үчүн жок дегенде 3 фракция биригиши керек. Бул жолу курамды дагы кеңейтип 4-чү партиялык топту тартуу аракети көрүлүүдө. Буга чейин оппозицияда болуп келген республика фракциясы альянска кирүүгө даяр. Анткени алардын негизги талабы аткарылды. Ал эми ата журтчулар бир позицияга келиши элек. Депутаттар коалицияны түзгөндөн тышкары өкмөттүн жаңы курамындагы бекитиши керек. Премьер-министр болууну каалагандардын аты-жөнү ачыкталып калды. Саясий окуя кайсы өңүттө өнүгүшү мүмкүн? Мерим Ташыбекова суроо салып келди. Кечээ күнү ата мекен фракциясы күтүүсүздөн кескин бурулуш жасады. Эл өкүлдөрү аймакта шайлоочулар менен жолугушуп жүргөн маалда социалисттер коалицияны ыдыратып салышты. Мындай кадам коомчулукта чоң талкууга жем таштады. Анткени ата мекенчилер келтирген дооматтар буга чейин көп эле айтылып, бирок социалисттердин башчысы өкмөттү кетирүүгө азырынча негиз жок деп жактап келген. Ага карабай парламентте республика фракциясынын демилгеси менен министрлер кабинетине ишеним көрсөтпөө үчүн кол чогултулуп жаткан. Бул маселе жакында пленардык отурумда каралмак. Ага жетпей ата мекенчилердин альянстан чыгып кеткени көпчүлүк үчүн түшүнүксүз болуп турат. Менимче бул жерде таңгала турган эч нерсе жок. Бул мурда эле бышып жетилген маселе болчу. Кумтөр маселеси аны чегине жеткирди. Жантөрө Сатыбалдиев ата мекендин пикири менен эсептешпей турганын ачык билдирди. Өкмөт башчы менен келишүүгө мүмкүн болбой калгандыгын түшүнгөн соң ата мекен фракциясы чечкиндүү кадамга барды. Ырысалды ынтымак коалициясы ыдыраган соң кийинки маселе жаңысын түзүү болууда. Учурда парламенттеги фракциялар өз альянска кирүү же кирбөө тууралуу ойлонуп жатышат. Көпчүлүктүн коалициясын түзүү үчүн курамы 61 депутаттан кем болбоого тийиш. Фракциялардан айрым депутаттар өзүнчө топ түзүп бөлүнүп кеткенин эске алсак, жетиштүү мандат топтоо оңойго турбачудай. Мындан улам бул ирет көпчүлүк коалиция 4 фракциядан түзүлүшү мүмкүн деген божомолдор айтылууда. Исходя из того, что у нас всего 5. Бизде болгону 5 фракция бар экендигин эске ала турган болсок, коалицияны түзүү үчүн эң аз дегенде 3 фракция кириши керек. Жалпы депутаттардын 50% түзүш үчүн менимче курамы эң көп фракциялар биригери күтүлүүдө. Булар КСДП, Ар Намыс, Ата Мекен. Буга дагы бир фракция кошулуусу мүмкүн. Буга чейин оппозициянын катарын толуктап келген республика фракциясы көпчүлүк коалицияга кирүү ниетин бир нече ирет билдирген. Бул үчүн Жантөрө Сатыбалдиевдин кызматтан кетишин шарт катары коюшкан. Эми премьер тактан кулаган соң алардын бул альянска кирүүсүнө эч тоскоолдук жок. Болгону өкмөттүн курамына өз ишин билген кесипкөйлөр келсе деп тилек кылышат. Биз коалицияга кире турган болсок, өкмөттү ошо түзүүгө ошо кошула турган болсок, ошол биз биринчиден кесипкөй өкмөт. Кыргызстан элине кызмат кыла турган өкмөт, коррупцияга аралашпаган өкмөт, таза өкмөт келиш керек. Биринчи эле максатыбыз ошого биз жеткирүү, Кыргызстанды экономик жактан астына жылдыруу болуп максатыбыз болот. Келечекте биз ушул жогорку кеңеште баардык фракциялар менштөөгө РФ фракциясы даяр. Ошондой эле өкмөт башчы ким болот деген суроо көпчүлүктүн бүйүрүн кызытып келет.
Бұл туралу арғандай божомолдар бұға чейнел айтылып келген. Атамекен фракциясы премьерлікке азырқы бірінші вице-премьер-министр Жомарт Отырбаевты, ал эми арнамызчылар фракция лидері Феликс Куловты көргөзүшү мүмкүн экен. Ал эми КСДП фракциясынан парламенттин төрагасы Асылбек Жээнбеков менен Чыныбай Турсунбековдун талапкерлиги каралып жатат деген кептер бар. Бирок аталган талапкерлер азырынча бул тууралуу алдын ала айтуудан карманышууда. Менин атым көптөн бери айтылып атат, бирок мен ал маселеге мындай өтө эле артынан түшүп, ошон үчүн тутарлана турган же капаланып турган адам эмесмин. Тескерисинче мага сунуштар жакшы эле түшүп атат. Маселе менде эмес, маселе мамлекеттин эртеңки келечегинде, маселе ушул түзүлө турган коалицияда. Коалициялык көпчүлүккө эгерде ата мекен менен социал демократтар кирип калса, кеңешип бир талапкерди таап чыгарына ишенем. Ошол эле учурда премьер-министрликке парламенттен эмес, сырттан башка адамдын талапкерлиги да сунушталып калышы мүмкүн. Эңириде азыр депутаттар жаңы коалиция түзүп алышы керек. Анткени мындан парламенттин тагдыры көз каранды. Президент жогорку кеңешке альянс түзүүгө 3 ирет гана мүмкүнчүлүк берет. Эгер 3 жолу тең сүйлөшүү ийгиликсиз аяктаса, өлкө башчысы парламентти таркатууга мажбур болот. Мээрим Ташыбекова, Самат Дөлөтакунов, НТС. Коалициянын ыдырап өкмөттүн отставкага кетишине негизинен кыңыр иштер себеп болду. Министрлер кабинетинин башында турган Жантөрө Сатыбалдиев менен Тайырбек Сарпашевдин дарегине айыптоолор арбын. Эми өкмөт отставкага кетти. Бирок аткаминерлер кызматтан кол жууп эле кутулуп кеткендей. Көпчүлүктүн нааразычылыгын жараткан көйгөйлөргө күнөөлүүлөр жоопкерчиликке тартылабы? Бул суроого жоопту кабарчыбыз Мирбек Айтекеев издеп көрдү. Отставкага кеткен министрлер кабинети Кыргызстандын эгемендүүлүк алган соңку тарыхындагы 25-чи өкмөтү. Талдоочулардын баамында алардын дээрлик бардыгы өз отчётун бербей, кылган кылыгы үчүн жоопко тартылбай, кызматтан чегинип тим болгон. Сатыбалдиев баштаган өкмөт бир катар чуулгандуу иштерге шектелип келет. Алсак, Жантөрө Сатыбалдиев Ош жана Жалал Абад шаарларын калыбына келтирүү дирекциясындагы финансылык мыйзам бузуулар боюнча айтталса, калган өкмөт мүчөлөрүндө крим төбөлү аттыккан Азиз Батукаевдин бошотулушуна байланыштуу суроолор көп. Ошондой эле вице-премьер-министр Тайырбек Сарпашевдин дарегине дагы көп дооматтар бар. Аталган чуулгандуу иштердин ар бири боюнча депутаттык комиссия түзүлүп, айрымдарынын корутундусу коомчулукка жарыяланган. Сарпашевдин ишмердүүлүгү боюнча териштирүүлөр жыйынтыкталганы турат. Комиссиянын төрагасы Максат Сабировдун айтымында вице-премьер-министрге карата айтылгандардын көпчүлүгү тастыкталды. Вице-премьер-министр болуп отурганда 6 ай, 5 ай, 5-6 ай ушу учредитель болуп дагы фирмасынан чыга элек кезинде уткан тендерлери бар экен. Ошолордун ичинде как раз ушу арча бешиктеги жол кирген ушулардын баары тастыкталды да. Анан жылына 2000 тоннадан ашык кумтөрдөн жанагы пайдаланылган майларды алып чыгып кеткендери боюнча договорлорун алдык. Бул нерсе эми бул проект өкмөт тарап кеткенден эле токтоп калбайт. Депутаттардын айтымында Сарпашевден тышкары башка өкмөт мүчөлөрү дагы кылган жоруктары үчүн жоопко тартылышы керек. Ал үчүн парламент саясий баа берип, бирок аткарылбай келген иштерин аягына чейин чыгарылышына кызыктар болушу зарыл. Мурдагы каржы министри Акылбек Жапаров өкмөт менен бирге аны түзгөн коалиция дагы жооп бериши керек деген ойдо. Антпесе аткаруу бийлиги менен мыйзам чыгаруучулар маселени бири бирине шылтап, жоопкерчиликтен качуу адат болуп баратат. Тилекке каршы бул өкмөт дагы өзүнүн кылган жумуштары боюнча парламенттин астында элдин астында отчет бергенге мүмкүнчүлүк албай калды. Тилекке каршы эми мыйзамдар ошондой экен, коалиция кеткенден кийин өкмөт отставкага кетет экен. Бул жерден бир гана нерсени айтыш керек: ушул коалиция дагы өкмөт дагы жоопкерчиликти тең бөлүштү болмок. Анткени ушул коалиция ушул өкмөттүн ата энеси болгон да, ошону жараткан. Талдоочулардын баамында премьер-министр же анын кол алдындагылар кайсы бири кетирген кемчилиги үчүн жоопко тартылышы мүмкүн эмес. Себеби өкмөт көпчүлүк коалицияга кирген фракциялардан куралгандыктан алар өз мүчөлөрүн жоопко тартуусуна жол бербейт. Тактап айтканда процесс кол ийрисине тартат принциби менен уланат. Жантөрө Жолдошович бул СДПК партиясынын намынан келген и бүт экономикалык программалар кайла кемтиктериби, ашыктар болуп кетеби, мунун баарына бирдей жоопту. Ошондуктан бул система өзүн өзү жоопко тарта албайт дегенди айтсак ачык эле болот. Саясатка көңүл бурбаган кишиге үчүн эле таң калыштуу. Саясат менен көз салып жүргөн кишилерге бул
өтө элемес, муну биз эки ай мурун жазганбыз. Серепчилердин баамында бул жолку өкмөттүн кылыгы шайбайт көрүнөт. Алган эмес 2 жылга жакын өкмөттү башкарган Жантурок Сатыбалдиевди жаңы жумушка дайындоо каралып жатканы кабарланууда. Ал эми Тайырбек Сарпашев жакындарына тиешелүү фирмалар менен жазда жаңы жолдорду куруу боюнча тендерлерди кайрадан ута башташы мүмкүн. Анткени коомчулукта өкмөт башчыгын алмашып, калган мүчөлөрү ордунда калары айтылууда. Мирбек Айтикеев, Урмат Акынбек уулу, НТС. Кыргызстан менен Таджикстан ортосунда чыржыраткан аймактардын башын чечүү максатында эки тараптуу жер алмашуу болушу ыктымал. Бул тууралуу бүгүн күч түзүмдөрү боюнча вице-премьер-министринин милдетин аткаруучу Током Мамытов биздин телеканалга берген маегинде билдирди. Кошуналарга Мазаиттин жери, Көктерек жана Арык Асты сымал аймактар сунушталды. Ал тилкелердин ордуна Көкташ, Аксай, Варух аймактарында жакын жердеги кыргыздар жашаган. Бирок кошуналарга таандык болгон аймактар суралууда. Ошол эле убакта мындай демилгеге жергиликтүү элдин көбү каршы. Кененирээк Акмарал Сабатардын материалында. Дыйкан Абдывахип Жолдубаев быйыл жазгы талаа иштери үзгүлтөккө учурап калбаса болду деп кейип отурат. Күндүн жылганына карабастан камылгалар көрүлө элек. Багбан акыркы учурда баймабай жаң жалгатталып жаткан Кыргызстан менен Таджикстандын чектешкен аймактагы Аксай айылынын тургуну. Чек арадагы курч кырдаалдын кесепетинен дуанда жазгы талаа иштери токтоп турат дейт дыйкан. Конфликттин айынан эч бир жумуштарыбыздан токтоп калды. Уже жаз талаа иштери башталды. Талаа иштерин кыла албай атабыз. Күнүн эле бир конфликт жол тосулат. Жол тосулган себебинен бардык эл көчөдө эч бир жумуш кыла албайт. Бул аймакта дыйкандардын ишке кире албай жатканы көйгөйдүн бир гана чети. Коопсуздук маселеси кылдын учунда дешет жергиликтүү жашоочулар. Эки тараптуу тирешүүлөр, мушташуулар, автоунаалага ташыргутуулар күн алсы орун алууда. Алсак 14 март күнү эле Таджикстандын Кожоалы айылынын тургундары кыргызстандыктар бараткан автоунаанын айнегин талкалап салышкан. Ошондой эле Чорка айылынын балдары биздин Көкташ айылынын окуучу кыздарына кол көтөргөн учурлары катталган. Мындай көрүнүштөрдөн улам окуучулардын сабактары үзгүлтүккө учураган. Бир күн тынч жашасак эртең күнү Көкташта уруш. Кийин күнү Жакөрүктө, кийин күнү Үчтөбөдө дейт мисалычы. Балдар кыздарыбыз мектепке барышка кыйналып атат. Кече мына 9 класста кыздар балдар мектептен кыздарыбыз кичине бөбөктөрдү алып десаттан кайтып келсе, тажик балдар орусчалап кыздар токтогула дептир. Анан кыздар токтобой чуркап кайтып келе бериптирлер. Түштөн кийингилер барганга кыйналып бул жол менен барбастан бул жакта тажиктин жолу менен барып ататтарчы. Энди вообще границада жашоо кыйын да бизгечи. Бул көрүнүштөр жакын арада жөнгө салынат дейт күч түзүмдөрү боюнча вице-премьердин милдетин аткаруучу Токон Мамытов. Ал бул аптада Таджикстандын президентинин коопсуздук маселелери боюнча кеңешчиси Шералы Хайрулаев менен Баткенде жолугушуп кайтты. Сүйлөшүү жабык өткөндүктөн көп маалыматтар ачыкталган жок. Бирок эки тарап тең жарандарды тартипке чакырып, жаңжалдарды азайтууга бел байлаша турганы макулдашкан. Укук коргоо органдарына тиешелүү тапшырмалар берилет. Мындан сырткары чырдуу аймактардын башын чечүү максатында Кыргызстан менен Таджикстандын ортосунда эки тараптуу жер алмашуу болушу ыктымал. Токон Мамытовтун айтымында Таджикстан тарапка Мазаиттин жери, Көктерек жана Арык Асты сымал аймактар сунушталган. Ал тилкелердин ордуна Көкташ, Аксай, Ворух аймактарына жакын жерлердеги кыргыздар жашап, бирок кошуналарга таандык болгон жерлер суралууда. Мындай демилге тажик өкмөтүнө жаккан, бирок так жообун бериш элек. Ошол Арык Астан эле алсак, ал жерде бир 6-7 үй бүлө бар кыргыз жарандарын. Жалпы жеринин аянты бир 11 гектарга жакын. Ошолорду тажик тарапка сунуштадык. Ушуну силер алгыла бияктан бизге бергиле деп. Жана Мазаиттин жанынан сурадык да, сурасак булар макул болуп караштырып атат. Бирок бир нече убакыт бергиле биз силерге анан жооп берелик дейт. Мына азыр күтүп атабыз. Буюрса ушул мүмкүн апрель айында жооп алабыз. Аткаминердин айтымында жер алмашуу теңме-тең жүргүзүлөт. Таштак жерге таштак жер берилсе, сугат тилкеге сугат тилке. Бирок азырынча жергиликтүү жашоочулар менен маселелер жаралып жатыптыр. Эки жактан тең там ташын таштагысы келбеген жарандар арбын. Алар менен сүйлөшүү иштери жүргүзүлүүдө. Бул маселе чечилип калса, эң кооптуу делген Аксай, Көкташ, Ворух аймагында абал жөнгө салынат дешет аткаминерлер. Бир жылдан бери чече албай келатабыз. Бул оор маселе. Жөнөкөй эле эмес, келип эле баягы коңшу мамлекеттердин эшигин ыргыта тээп, столду ыргыта карсы чаап коюп эле опулдап сопулдап сүйлөп чыгып кетип чечкенде андай болбойт. Диалог менен сүйлөшүп эле эл аралык юридикалык принциптин негизинде чечиш керек да. Аткаминердин айтымында кыргыз тажик чек араларын тез аранын ичинде тактоо мүмкүн эмес. Себеби эки өлкө ортосунда такталбаган эки улут аралаш жайгашкан 47 аймак бар. Алардын эң азы 100 метрге жетсе көлөмдүүсү 50 чакырымга жетет. Акмарал Сабатар, Манас Бакешов, НТС.
Тажикстандан Кыргызстанга мыйзамсыз жол менен товар алып өтүүгө аракет кылган эки адам кармалды. Алар Баткен областынын Лейлек чегара тилкесинде ман үлгүсүндөгү автоунаада жашыруун жүк алып өтүүгө аракет кылышканда колго түшкөн. Автоунааны текшерүүгө алганда жалпы суммасы 4 миллион сомду түзгөн 5000 кутуча чылымы табылган. Контрабандалык жүк тиешелүү мекемеге өткөрүлүп берилди. Бизде чегарачылардын милдети ошол аткечилик жүктөрдү болгону кармоо, андан аркы тергөө иликтөө иштерин тиешелүү органдарга өткөрүлүп берилет. Кечээ күнү болсо, кечээки факты боюнча Лейлек чегара кошунунун чегарачылары кармалган жарандарды жана аткечилик жүктү Баткен облусу боюнча улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын кызматкерлерине өткөрүп беришти. Андан аркы иликтөө иштери ошол орган тарабынан жүргүзүлөт. Этикалык эрежелерди одоно бузган жол сакчысы жоопкерчиликке тартылабы? Баласынын көзүнчө атасынын колун толгоп, зомбулук көрсөткөн жол кайгыл кызматкеринин аракети коомчулукта катуу талкууга алынууда. Жеткинчектин апасынын айтымында ошол окуядан кийин 7 жаштагы Бектур коркуп, ооруп калган. Көпчүлүктү таң калтырган тасманын таржымалына кабарчыбыз Нурзада Сыдыкбекова кайрылды. Кичинекей баланын чырылдап жол кайгыл кызматкеринен атасын кое берип коюуну суранып жатканы тартылган тасма интернет колдонуучулар арасында резонанс жаратты. Окуя Ататүрк сейил багынын жанында 6 март күнү болгон. Тасма болсо кече күнү тарады. Анда айдоочуларды тартипке чакырган жол коопсуздук сакчылары жеткинчекти көзүнө илбей атасынын колун кайрып үстүнө отуруп алганын көрүүгө болот. Мне кажется, никакой родитель не сможет этого выдержать. 12 мүнөттүк тасмадагы баланын аты Бектур. Ал 7 жашта. Ошол күнү атасынын жанында Бектур гана болгон. Окуянын күнөөкөрү делген Эркин менен жолугушууга мүмкүн болгон жок. Анын ордуна жубайы Айжан Узакбаева сөзгө тартылды. Кептин бары айдоочуну коопсуздук курун тагынбай койгонунан келип чыккандыгы айтылууда. Бирок аны токтоткон инспектор айым протоколго башкача толтурууга аракет кылгандыктан Эркин Узакбаев менен жол сакчыларынын ортосунда керимир айтышуу орун алган. Чыр тасмада көрсөтүлгөндөй окуя менен аяктаган. Гаишниктер күйөмдү баламдын көзүнчө жакалап жерге жаткызышты. Балам ошонун баарын көрүп чочуду аябай. Бир-эки күн балам менен биз сүйлөшүп баарын түшүндүрүп жүрдүк. Аябай чочуп ойлонуп 2 күн ойлонуп жүрдү эмне болду деп. Ошо баланын көзүнчө ушинтип биздин гаишниктер ушундай кылышат экен. Жол коопсуздугун сактаган кызматкерлердин айдоочуга жасаган кылыктары баланын психикасына терс таасир тийгизди дейт психологтор. Лариса Кимнин айтымында 7 жашка чейин баланын аң сезими толук калыптан элек болот. Андыктан бул окуя жеткинчекти коркок, түнч жана агрессивдүү болуп калышына түрткү берет дейт психолог. Хуже того, что так как это были представители. Эң жаманы бул окуя расмий бийликтин өкүлдөрүнүн катышуусунда болуп отурат. Ошол себептен балада укук коргоо органдарына карата жаман көрүү, коркуу сезими пайда болот. Атасына милиция кызматкерлерине алы жетпей калганы бала үчүн оор тийиши мүмкүн. Ошондуктан бул окуя балага терс таасирин калтыраары анык. Бул окуядан кийин 6 март күнү милиция кызматкерлери айдоочуну Октябрь районунун ички иштер бөлүмүнө алып барышып, ага баш ийген жок деген баа беришкен. Ал эми Эркин Узакбаев өз кезегинде Октябрь райондук прокуратурасына жол кайгыл кызматкерине карата арыз жазган. Бул видео факты боюнча азыркы учурда Бишкек шаардык башкы ички иштер башкармачылыгынын служба безопасности бөлүмү менен бөлүмүн кызматкерлери азыр иликтөө ишин жүргүзүп жатат. Бул иш боюнча иликтөө иши бүткөндөн кийин сөзсүз түрдө биз жооп беребиз. Сөзсүз түрдө бул жаш баланын көзүнчө жанакындай инцидент болуп атканы бул баягы ички иштер кызматкерлеринин этикалык нормасына жатпайт. Аталган видео боюнча иликтөө иши аяктап, жол сакчысы күнөөлүү деп табылса, аны 3 жазанын бири күтүп турат. Сөгүш, катуу сөгүш же болбосо кызматынан бошотуу. Бирок азырынча айдоочуларга орой мамиле жасап кызматынан айдалгандар жок. Андыктан бул маселе социалдык түйүнүн талкуулоосун деңгээлинде эле калчудай. Нурзада Сыдыкбекова, Александр Симонов, НТС. Борбор калада өз ишмердүүлүгүн активдүү жүргүзүп келген баңгизатын сатуучу жай аныкталды. Аны Ленин райондук ички иштер бөлүмүнүн баңгизатты айлантууга каршы тобу табышкан. Ыкчам операция жүргүзүү маалында үйдүн кожоюну менен кошо 30-35 жаш курактагы 5 киши колго түшкөн. Тинтүүгө алынган үйдө 420 грамм апийим, колдонулган ийнелер, уктатуучу дарылар табылган. Кармалгандар мурда соттолгондор болуп чыккан. Ошондой эле экспертизанын негизинде алар баңгизатын колдонуучулар экендиги аныкталган. Учурда кылмышка шектүүлөр убактылуу кармоочу жайда камакта.
420 грамм апием деген бұл өтті, ири суммадағы баңгизаттыра келеді. Қайдан келген, кімден келген тергеуіштері жүрдеді. Бірақ өзіңір білесіңдер, бұл түрмеге отырып шыққандар, баңгизаттары мұрынтан пайдаланып жүргендер, бұлардың қайдан келген деген оң ойлы айтып бербеді. Бірақ атайын қызматкерлер мұның ұшол источнигін қаяқтан келген деген тақты ашады. Москвада кыргызстандық кыз-келиндер бойынан алдыруу же балдарын таштап кетүү боюнча биринчи орунга чыкты. Акыркы 3 жылда Россиядан кароосуз калган 27 мыркай мекенине алынып келинсе, соңку 2 айда эле 7 наристе Бишкекке жеткирилген. Бул расмий органдардын тапкандары гана. Россиянын төрөтүүлөрүндө канча кыргызстандык мыркай жетим калгандыгы белгисиз. Улуттук намыска тийген социалдык көйгөй тууралуу кийинки сүрөт. Жыл башынан бери Россиядан Кыргызстанга 10 ымыркай алынып келинген. Алардын эң кичинесине 2 ай болсо, улуусу 2 жарым жашта. Наристелердин ден соолугу канааттандыраарлык, бирок арасында ар түрдүү оорукка чалдыккандар да жок эмес. Учурда баары Бишкектеги балдар үйүнө жайгаштырылып, дарыланууда. Негизги диагноздор ошол психичевая задержка балдардыкы, жүрөк оорусу, тубаса жүрөк оорусу, ошол жеңил формасы менен открытый овальный окно деп коет. Ошондой бир күчөсүндө байкалган экен. Анын калгандарындагы ошол тийиштүү обследованияларды жүргүзөбүз балдарга. Азыркы күндө балдардын акыбалдары жакшы. Жалпысынан акыркы 3 жыл ичинде Кыргызстанга Россиядан 27 мыркай жеткирилген. Ал эми акыркы 3 айда эле 10 наристенин мекенине кайтарылышы эмгек мигранттарынын арасында күкүк энелердин көбөйүп жаткандыгынан кабар берет. Бирок бул сандар расмий гана маалымат. Анткени жашыруун төрөп, баласын ар кайсы жерге таштап кетип жаткандар тууралуу көп эле айтылып келет. Аларды каттоого алган орган жок. Акча тапканы чет өлкөгө кетип, бирок тагдырдын оор сыноосуна кабылып жаткан кыргызстандык кыз-келиндер балдарын таштап өз өмүрү менен коштошуп жаткандары да бар. Бул социалдык көйгөйдү жергиликтүү адистер үй-бүлөлүк тарбияга такашат. Совершеннолетний болгондон кийин ар бир адам өзүнүн мындай милдетин билиш керек да. Анан баягы чын айтканда ошол кыз баланы тарбиялап атканда ошол ата-эненин да милдети кандай тарбиялаш керек, эмне кылыш керек, туура маалымат берип, туура жолго салыш бул биринчиден ата-эненин милдети да. Жашоо экен да, жашоодо ар кандай нерсе болуп калат экен, ошондуктан алдын ала билүү дагы кыйын да. Анан мындай болуп калды, тигиндей болбош керек эле деген нерседен айтуудан биз дагы алыспыз да. Бирок бул социалдык көйгөйдү бир гана ата-энеге шылтап коюу туура эмес дешет адистер. Анткени мамлекет дагы жоопкерчиликти алыш керек. Жаштар өлкөдөгү жумушсуздуктун айынан сыртка иш издеп кетип жатышат. Алардын көпчүлүгүнүн билими жок жана укуктарын билишпейт. Сыртка чыгып жаткан кыз-келиндердин абалына кызыккан бир да орган жок. Бул жаатта мамлекеттик программа иштесе, кыргыз аялдары бактысын чет жакта издебей, балдарынын мекенинде төрөмөк дешет укук коргоочулар. Өкмөт тараптан мен жардам алганга мүмкүнчүлүгүм бар дегенде, бир да аял зат Кыргызстанга башка мамлекет барбайт болчу, ошо миграция аркылуу. Экинчиден, эгерде ошол жерде боюнда болуп калып, ушундай кризистик ситуация болгондо, ал эгерде өкмөт тараптан ушундай жардам болоорун билгенде, ал сөзсүздүр келип ушу Кыргызстан территориясында баласын төрөтүп, ушу мындай адамдын кадыр баркысын сактоо ушундай бир ситуацияда баласын алып калмак да. А бул деген азыркы ушу балдар келип энесин ажырап ушул жерге Кыргызстанга алып келинип аткан бул абдан чоң кыргыз элине трагедия деп айтсам болот. Мындан улам бүгүнкү күндө кыргызстандык кыз-келиндер Москва шаарында Борбор Азия мамлекеттеринин ичинен балдарын таштап кетүү жана боюнан алдыруу боюнча алдыңкы орунда турушат. Учурда Россияда жана башка өлкөлөрдө канча кыргыздын кичинекей урпактары кор болуп жатканы белгисиз. Чыңгызбек Абдумалик уулу, Аскат Касымбеков, НТС. Мындан ары айына 2 жолу кеңейтүүгө лицензия берүү боюнча аукцион өткөрүлүп турат. Бул тууралуу геология агенттигинен кабарлашты. 24 март күнү аукцион аркылуу 3 лицензия сатуу пландалууда. Анда 5 белчир алтын кенинин баштапкы баасы 4800 доллар. Кара кече аянтында чалгындоо жүргүзүү 2000 доллар. Балыкты кеминде да геологиялык изилдөө жүргүзүү 500 доллар деп белгиленди. Ал эми 31 март күнү Токтогул районундагы Кызыл Көл алтын кени менен тегирмен аянты 3000 доллар жана кетмен төбөдөгү туз чыккан жер 610 доллар менен аукционго коюлат. Кеңейтүүчү жерлер аукцион жолу менен берилгени туура. Анткени маселеде кеңейтүүчү компаниялар ортосунда болуп келген коррупциялык иштерге бөгөт коюлууда. Ал эми аукциондордун таза өтүүсү үчүн коомчулук активдүү катышуусу керек. Азыр Кыргызстанга бардык тармактар боюнча чет элдик инвестициялар жетишсиз болууда дешет адистер.
Мамлекеттің қарызы 3 миллиард долларға жетіп, бюджеттің тартыштығы олып тұрғанда өндірішті қолды айрықша тоген тармағы экономикалыздың локомотиві болып бермекше. Бірақ азырынша құмтөргені саяси ойындарға чайналып жатқанда бұл тармақта инвестицияларды күтіп керек жоқ. Мал-малы мене митингтер болып өлкө өздің ең ирешқанасын ұлытташтыру чақырықтар менен құрылтайлар болған жатады. Өкмөт менен Центера компаниясынын кумтор боюнча биргелешкен ишкана түзүү келишимине сүйлөшүүлөр аяктаса деле, бул тема дагы деле саясий оюндардын көңүл чордонунда калууда. Митингтердин бир дагы чакырыгы же оппозициялык кыймылдардын программалары Алтын Ген ишканасын кошпой жасалбай калды. 31 мартта боло турган курултайдын бир бөлүгү дагы жаратылышы байлыктарын мамлекетке кайрып берүү, анын ичинде кумтор ишканасы да бар. Айрықша популист саясатшылар улутташтырабыз деп жатышат. Кыргызстанда туруктуу киреше алып келген мамлекеттик бир ишкана барбы? Жок, бардыгы эле банкрот болушкан. Анын ичинде кыргыз алтында бар. Биз кумтөрдү кантип андай мындай иште деп талап кыла алабыз. Ошондуктан мен 50-50 сунушун колдоп, бирок өзүбүзгө каттатала дегенди колдогом. Биз жөнөкөй жолдор менен салык жана башка төлөмдөр менен 67% чейин чыгып жатабыз. Приводим. Эксперттердин алдын ала эсептөөлөрү боюнча биргелешкен ишкана түзүү келишими иштей баштаганда дагы өлкөбүзгө кошумча 1,5 миллиард доллар киреше кирет. Ушундай олуттуу сумманы саясатчылардын амбицияларына салыштырса болобу? Азыр кумтор маселесин ар ким каалагандай калчап жатышат. Алардын арасында жаңы түзүлгөн саясий бирикмелер да бар. Биздин кыймылдын көпчүлүгү алгач КМК менен болгон келишимди жокко чыгарууну колдоп жатышат. Андан кийин гана столго отуруп сүйлөшүүлөрдү кайрадан башынан баштайбыз. А потом только должны сесть за стол переговоров и вести переговоры заново. Бирок эксперттер келишимди жокко чыгаруу мамлекетибиз үчүн суммасы бир нече миллиардга барабар соттук териштирүүлөрдү алып келерин айтып эле келатышат. Мындан тышкары сот жараяны учурунда ишкана токтоп калышы ыктымал. Кокусунан мамлекет соттон утулуп калса, анда өлкөбүз дээрлик банкрот абалында калат. Ошондуктан мында тез эле көрүнө бербеген терс жактары бар. Мунун баардыгы саясий оюндан чыгууда. Айрыкча биздин саясий күчтөр жана лидерлерибиз баардыгы эле саясий упай топтош үчүн элди, өлкөнү ойлобой жатышат. Об этом, к сожалению, часто наши некоторые политические силы и лидеры не думают. Эл аралык эксперттердин пикиринде бүгүнкү күнү Центера компаниясы саясий чабуулдарга тынымсыз кабылып келе жаткан мурдагы советтик аймактагы жалгыз ишкана. Бирок Алтын Ген жерин улутташтырып, келишимди жокко чыгаруудан мурун кумтор мамлекетибиздин бюджетин түзүп жаткан ишкана экендигин унутпашыбыз керек. Анткени өлкөбүздүн экономикасына капитал салам деген чет элдик инвесторлор азырынча бизге кезекте турган жери жок. Майрамдык жаңылыктардан Нооруздуу утурлай бүгүн Бишкектеги Каражыгач багында мүмкүнчүлүгү чектелген жана кароосуз калган балдар үчүн майрам уюштурулду. Анда реабилитациялык жана балдар үйлөрүнүн 300 жакын тарбиялануучуларына белектер берилди. Ошондой эле жеткинчектер дагы таланттарын тартуулап оюн зоок көрсөтүштү. Мындай майрам балдар үйлөрүнүн жетекчилери жана дем берүүчүлөр тарабынан жыл сайын уюштурулуп келет. Жаздын келишин даңазалаган Нооруз майрамы дин таануучулар арасында кайчы пикирлер жаратты. Бир тарап бул майрам мусулмандарга да, кыргыздарга да тиешеси жок десе, экинчи жак баш койду карманат. Бул маселе бүгүн жаңылыктар чыгарылышынан кийин көңүл борборунда программасында талкууланат. Студияда конокто мурдагы муфтий Чуагажы Жалилов менен башкы теңирчи Анарбек Усупбаев. Ал эми мен силер менен коштошом, саламатта туруңуздар. Ауа райынын маалыматынын башка дем берүүчүсү Октавис фармацевтикалык компаниясынын спазмолгон препараты. Аймактарда аба ырайынын өзгөрүүсү күтүлүүдө. Булчуңдар карышып, муундар ооруп жатабы? Текшерүүдөн өткөн каражат керек. Спазмолгон кандай аба ырай жана оору болбосун, кош таасирлүү спазмолгон жардамга кирет. Анальгетик ооруну басаңдатса, спазмолитик каршууларды жок кылат. Азыр бардык аймактарда күн жылуу. Спазмолгон ооруксунганда колдонуңуз.